Referee of the gold contest from Tajikistan, Mr. Shamilov Ramzit. Shamilov Ramzit, buyurса ортодогу. Алдыда биз көрө турган күрөштө. Аппарат калыс иретинде. Груз Өзбекстан курама командасынын өкүлү кандай мыкты күрөштү бул жерде эми көрсөтөт. Чындыгында баарыбыз үчүн кызыктуу жагдай. Ал ортодо күрөш башталды буйруса. Абайлап күрөш керек. Азыр медалдык эсеп боюнча Өзбекстан курама командасы 2-нчи орунда келе жатат. Түштүк Кореядан бир алтын медалга аз. Ошол учурда күмүш байгелери да Өзбекстандык азыра. Азыр Давлат Бобонов эгерде 3-нчи орунду ээлей турган болсо, анда Корея менен Өзбекстандын алтын байгелери тең келет. Буга чейин Өзбекстан курама командасынан алтын байгени кечээ күнү Гулноза Матниязова жана анда мурун Өзбекстандык Сардор Нурилаев алган болчу. Азыр абдан кызыктуу күрөшкө ортоктош болуудабыз. Спортчулар бири-биринин абалын мыктылап көзөмөлдөп күрөш алып барууда. Ошондой жыйынтыгында командалык эсепте эң көп медалды жекелик жарышта кайсы өлкө алат азырынча белгисиз. Кыргызстан курама командасы бир алтын бир коло медаль менен азырынча 4-нчү орунда турат, бирок япониялыктар бүгүн алтын алууга өтө көп мүмкүнчүлүгү бар. Япония курама командасы алардын 3 өкүлү финалга чыккан, анын бирөөсү азыр Давлат Бобонов менен күрөш алып барып жаткан учуру. Давлат Бобонов жөнүндө дагы айтып коюшубуз керек. 90 килограмм чендеги жылдыздуу спортчулардын бири, бирок Шоичиро Мукаеге ал жетпейт. Титул боюнча дагы ошол учурда топтогон упайлары боюнча дагы. Давлат Бобонов буга чейин карьерасында бир жолу Азия чемпиону деген статуска ээ болгон. 2016 жылы бирок анда Давлат жаштар арасындагы чемпионатты уткан. Чоңдор арасында эле илинип кандайдыр бир медальга жетише элек. Бирок 23 жашта экендигине карабастан Давлат Бобонов чоң шлем турнирлеринин бир, гран-при мелдештеринин бир жолку чемпиону. Азыр дагы да болсо Соичиро Мукай атаандашына караганда активдүү кыймылдап жатат. Жана Өзбекстандык Давлат Бобоновго ортодогу калыс шыйдо бериши дагы ыктымал. Ошондуктан абалды өзгөртүп кетүүгө аракетти жасаш керек. Ал эми Соичиро Мукай 2019 жылы эсиңиздерде болсо Япониянын Токио шаарында өткөн дүйнө чемпионатында 2-нчи орунду ээлеген, андан сырткары 2 жолку чоң шлем мелдешинин жеңүүчүсү. Соичиро Мукай. Дүйнөлүк рейтингте Мукай бүгүнкү күндө 13-нчү орунда турат. Ал эми Давлат Бобонов ал 15-нчү орунда экендигин дагы белгилеп өтөбүз. Соичиро азыр мынакей өзүнүн курун мыктылап байлап күрөштү улантууга даяр. Ой, жакшы аракет Давлат Бобоновдун аткаруусундагы чабуулдук жүрүш, бирок Соичиро Мукай бул сапар каршылашына эч кандай мүмкүнчүлүк берип койгон жок. Баарын тең ал жогорку деңгээлде улантып жаткан учуру. Күрөштүн бүтөөрүнө азыр 1 мүнөт 7 секундадай убакыт калган учур. Соичиро Мукай 2-нчи ирет аракетинде чабуулга чыгууда. Бул Сапарова туура эмес чабуулдагандыгына байланыштуу азыр ортодогу калыс тарабынан
шыйдо алууда. Демек, биринчи бөлүктө тагыраагы негизги 4 мүнөттө биз бир гана шыйдого токтош болот экенбиз. Ал эми Давлат Бобанов азырынча салкын кандуу мүнөздө күрөшүп жаткан өзбекстандык спортчу атаандашына таптакыр мүмкүнчүлүк берер эмес. Ал ортодо убакыттагы азыр бүтөйүн деп калды. Демек биз Golden Score-го өтөбүз. Golden Score-до жеңүүчүнү аныктайт окшойбуз. Мындай бара турган болсо Давлат Бобоновдун чабуулдук аракети дагы начар болду бул жерде. 4 секунда убакыт калган учур. 4 секундада кайсы бир тараптын упай алып кетишине дагы кепилдик бере албайсың. Жакшылап байлап андан кийин күрөшүү керек экендигин айтууда калыс. Негизги убакыт 4 мүнөт жыйынтыкталды. Эми биз Golden Score-го ортоктош болобуз. Golden Score. Азыр эми ким биринчи упай алат ошого чейин күрөштү. Дагы болсо улаандуу түрдө көрүү мүмкүнчүлүгү бар бизде. Шыйдолор азырынча дээрлик жок болгону Сойчиро Мукайда бир эскертүү бар. Сойчиро кийинки эскертүүнү алса деле күрөштү. Улантырет ал ортодо Давлат Бобоновдун жакшы чабуулдук аракети. Мукай дагы да болсо жакшы коргонууда азырынча. Дароо эле кайрадан Мукай атаандашынын чабуулдарын көзөмөлдөп турган маалы. Ал эми Давлат Бобонов тескерисинче чабуулду курчутуунун үстүндө. Бул жерде азыр Сойчиро экинчи шыйдоосун алышы да мүмкүн, себеби атаандашынын жеңинен кармап пулду тарткандыгын көрдүк. Эч кандай шыйдоо жок, баары тең жайында. Күрөштү андан ары уланса болот. Бирок байкасаңыздар, жапониялык спортчу акыркы учурларда кадимкидей атаандашына караганда кыйла сапаттуу күрөш көрсөтө баштады. Бул жерде Давлат Бобоновдун чабуулдук аракети жана эскертүү Сойчиро Мукайга экинчи эскертүү бул. Эки шыйдоо азыр жапон спортчусунда бар. Бул жерде Вадзари, Давлат Бобонов. Вадзари эмес, жада калса бул жерде Давлат атаандашын японго утуп олтурат. Азамат Давлат Бобонов ошентип өзбекстандык спортчу алтын байгени утуп алды. Бишкек шаарында болуп жаткан Дулу Азия Океания чемпионатында өзбекстандыктар 3-чү ирет мынакей алтын медалды утуп жаткан маалы. Буга чейин 2 спортчу алтын медалга жеткендигин белгилеп өткөн. Мисалы эми Сойчиро Мукай, аны биз күмүш байгеси менен куттуктайбыз. Кыргызстан курама командасынан алдыңкы убакыттарда буюрса 100 килограммдан жогорку салмак чемберлигинде Бекболот Токтогонов коло байге үчүн күрөшүүгө мүмкүнчүлүк алган. Ошонун күрөшүн көрөбүз.